Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Аллахтын тынчтыгы, саламы, берекеси баарыңыздарга болсун. Бул Smart Rich компаниясынын бизге бергенине Аллахка чексиз мактоолорду, шүгүрлөрдү айтам. Ошондой эле Рустам Солтоев Кимбилетович кыргыз элине ушул эң сонун компанияны ачып бергенине абдан ыраазычылыгымды билдирем. Себеби дегенде, дүйнө жүзүндөгү баардык кыргыз элини ушунчалык сонун кыйынчылыктан чыгарып койду десек болот. Биринчиден, ден соолугубузду 100% айыктырып, жакшы кылып алдык. Экинчиден, бүт баардыгыбыз азыр акча эркиндигине чыга баштадык. Аллах ыраазы болсун сизден, чоң рахматыбызды айтабыз. Ошондой эле бул Рана Бакированы дагы бүгүнкү ушул бронзовый директор болгонуна биз куттуктап кетебиз. Ден соолуктары таза болуп, эки дүйнө бактылуу болуп, балдарынын жакшылыктарын көрсүн. Мен азыр ушул Smart Rich компаниясында үй бүлөнүн бүт баардыгынын ден соолуктарын таптым. Аллага чексиз мактоолор болсун. Атым Гүлшан Тажиева, менеджер статусунун ээси. Жакында, кудай кааласа, топ менеджерге аракет кылып жатамын. Биз ушул Smart Rich компаниясынын бүткүл баардык продукцияларынан өтө сонун результаттарды алдык. Айрыкча алыскы башка жакта жүргөн кыргыз элибиз үчүн абдан сонун жардам берип атат. Себеби дегенде, кыргыз эли бүткүл дүйнөгө таркалып кеткен, баарыңыздар билесиздер. Ар бири өздөрүнчө Россияларда, чет мамлекеттерде кыйналып иштеп, акча табабыз дешип жүрүшөт. Булар бүт баардыгы больницага жатышка дагы колдору эч качан тийбейт. Ошондуктан мен бул Иркутский шаарында 3 жыл кызмат кылдым. Аллах ыраазылыгы үчүн бүткүл элдердин абдан сонун результаттарына күбө болдум. Биринчиден, ошол зеленый чайда көптөгөн туберкулез, пневмония, өпкөнүн эмфиземасы, кургак учук деген бүт эле ооруларга ошолордун үстүнөн иштеп, абдан сонун результаттарды алдым. Ошондой эле красный чайдан дагы өт бөйрөктө таштары түштү көптөгөн элдердин. Ошондой эле климакс, аял заттарынын дагы өтө сонун, баягы аял заттарын бүт баягындай токсикоз болгондорду, ошондой чет мамлекеттерде кыйналып жүргөндөрдүн үстүнөн иштеп, ошолордон результат алдым. Ошондой эле өзүмдүн дагы ушул кара чай Таңгатали кошулгандан ушул ашказанымда язва бар болчу, Аллага чексиз шүгүрлөр болсун, ошондон абдан сонун результат алдым. Ар бир продукциясы өтө сонун, ошондуктан бүт элдер, баарыңыздар ишенич менен келип ичишиңиздерди сунуштайбыз. Аллах ыраазы болсун баарыңыздардан. Ар бириден результат алып бүткөнбүз да, бүт баардыгын көргөнбүз. Аллага чексиз шүгүрлөр болсун. Кремдери дагы өтө сонун, самындары дагы өтө сонун. Бүт баардыгыга 100% ишеним бар. Ошондуктан Рустам Солтоев Кимбилетовичка, Бермет Батыркановага, бүт баарына мен чексиз ыраазычылыгымды билдирем. Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Баардыгыңыздарга чоң рахмат, кыргыз элине алып келгениңиздерге рахмат.